Дагы бир жолу ассалому алейкум урматтуу телекөрүүчүлөр, биз программабызды алдын карай улайбыз. Ал эми биздин студиябызга азыр жаңы эле коногубуз келип кошулду. Ооба, биз жогоруда бекеринен китеп тууралуу сөз кылган жокпуз. Биздин коногубуз Дил Азык басма үйүнүн мүдүрү Алмамбет Осмонова болмокчу. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум агай, кош келипсиз. Саламатсыздар. Кандай келип алдыңыз? Жакшы келип алдыңыз. Жакшы, Кудайга шүгүр. Ооз ачарга чукул чачып мушуп пробкада келе атабыз тыгында. Келип бергениңиз үчүн чоң рахмат. Дал ушул сиздин Дил Азык басма үйүн жетектеп келатканыңызга 3 жыл болуптур. Ушул 3 жыл аралыгында кандай жетишкендиктер, же болбосо кандай жаңылыктар болуп атат сиздерге? Деги эле бул Дил Азык үйү жөнүндө айтып кетсеңиз. Дил Азык басма үйүбүз негизи ыйман жаатындагы ушул динибиз динтин жакшы баягы башкы талаптарын жакшы түшүндүргөн китептерди чыгарууну максат кылат. Элге кенен жайылтып келатабыз. 2007-жылы ачылган, ошондон бери бир топ көч бара бара түзөлөт дегендей башындагы 4-5 жыл негизи тажрыйба топтоо, тияк бияк менен өттү дегендей жазмакерлер аз эле, котормочулар аз эле, акырында ушул акыркы 3-4 жылдан бери бир топ алга жылыштар болду. Мисалы үчүн ушул кыргыз өлкөбүздүн 7 облустун баардыгына, аймактарга негизи китептерибиз кенен жетип калды, кудай буйруса 3-4 жылдан бери. Айрыкча жыл сайын баягы китеп окуу конкурстары дагы уюшулуп келе жатат. Биз дагы ошо демилгечилердин бирибиз. Анын ичинде албетте Ислам университети бар, муфтият бар, кээде ошондой тараптар кошулат. Иман фонду менен биригип дегендей жыл сайын салтка айланып калды. Ошентип олтуруп китеп окуу маданияты өнүктүрүүгө, жаштардын китеп окуусуна, китеп окуу аркылуу Кудай Таалага болгон баягы жүрөктөрдүн жакындашуусу, жолдун ачылышына кандайдыр бир себепкер болуп атабыз го деп ойлойбуз. Ошол иштер менен ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Негизи эле азыр жакшы жылыштар бар деп калдыңыз. Сиздер жылына канча китеп басып чыгарасыздар? Жыл сайын биздин планда негизи айына 2 кем эмес китеп басабыз деген планыбыз да бар. Эми кээде айда 3-4 китеп басылып калган кездер болот, даярдалышына жараша. Кээде бир айда 1 китеп араң чыгат. Иши кылса бир жылдын ичинде ай сайын 2 кем эмес китеп планда сөз басмадан чыгып турат. Албетте кээде баягы пайгамбарыбыздын өмүр баяны сыяктуу, анан мисалы намаз окууну үйрөнүү, Куран алып бээси деген сыяктуу кээ бир ошондой курал китептерге талап күч. Ошого жыл сайын кайра бассак дагы эле талап болуп кайра кайра басылып турат. Кээ бирөөлөр ошо эски мурда чыгып анан талап болгон китептер басылып турат, анан жаңы китептер дагы чыгып турат. Иши кылса айда 2 кем эмес китепти басып чыгарып элге жеткирип турганга аракет кылып атабыз. Ишиңиздерге ийгилик, албетте жакшы иш кылып атырсыздар. Мисалы сиздерге келет да, ушул китебимди чыгарайын дедим эле, же болбосо ушундай кеңешүү максатында сиздер маанисине көңүл бурасыздарбы ошол китептердин? Биздин көңүл бурчубуз эң башкы нерсе албетте баягы ханафи мазхабыбыз, матуриди акыйдабыз дейбиз. Салтуу ислам деген сөз кенен жайылып атпайбы элдин ичинде? Ошого карата айтылган, башында ошол элибизге ошол сиңген өзүбүздүн салттуу исламыбызга, эми салттуу салсы болбойт, бирок баягы эми катар шарттуу түрдө айтылган сөз, ошол тарабына көңүл бурабыз. Кандай китептер болсо дагы, негизинен китептерибиздин 90% диний китептер болгондуктан ислам динибизге байланыштуу. Биринчи ошол тарабы, андан кийин албетте ал текшерүүлөрдөн өтөт, өзүбүздүн редакциялык кеңештен, андан кийин муфтияттан бир сыйра текшерүүдөн өтүп алардын уруксаты алынат, китеп палатасынан уруксат алынат дегендей. Иши кылса өзүбүздүн басма саясатыбыз ошо элибиздин ыйман ишенимине азыр тутунуп аткан, салттуу исламга башкача айтканда төп келген, андан кийин элибиздин каада салтына, ата бабадан келе жаткан нарк насилге төп келген деген тарабы эң башынчы, биринчи ушул тарабы ойлонулат. Кандай китеп болбосун, анан албетте баягы 90% диний китептер деп айтып өттүм. Кээде баягы адабий жана илимий башка китептер дагы чыгып атат. Мисалы балдардын тарбиясына байланыштуу бир эже, мисалы былтыр Чынара деген эже баягы Монтессари деген эме менен бириктирип, Италиядан чыккан атактуу педагог бар экен. Анан кыргыз элибиздин каада салты, балдардын оюну, элибиздин жөрөлгөлүү тарбиясына байланыштырып туруп ошондой нерселерди жазган экен. Сунушта да ошо чыгардык. Мисалы үчүн, демек баягы бир гана диний багыт менен гана чектелбейбиз, колдон келишинче
пайдалуу нерселер болсо, таарын тарбай калганчы чыгарганга аракет кылабыз. Жакшы экен, негизи китептериңиздин 90%ы диний китептер деп айтып калдыңыз да. Ал эми негизи диний китептер кыргыз элинде аз эле жазылат. Дин жаңыдан кире баштады, башка тилдерден которулат эмеспи? Көбүнчө түрк тилинен которулат. Ал эми мисалы менге де түркчө китеп окусам, бир эле силердин которгон китебиңиздердин түркчөсүн окусам, көбүрөөк нерсе алам дагы, кыргызчасын окусам бир аз супсак болуп калганын байкайбыз. Бул негизи чындык болуп саналат. Ал эми бул нерсени жоюу үчүн силер кандай иш аракеттерди кылып жатасыздар? Башында айтып өтпөдүм, көч бара бара түзөлөт деп. Котормочулуктагы негизи чыгармачылыктан дагы өткөн татаал нерсе, муну жасап көргөндөр жакшы билет. Котормо илими деген өзүнчө анын теориясы, өзүнчө анын системасы бар нерсе. Анан баягы бизде дагы котормочулар акырындап жетилип келатат. Негизи сиз айткандай эми түрк тилинен которулгандар бар, анан араб тилинен дагы тикелей которулган китептер бар. Мисалы Имам Газалинин Мукашафатул Кулуб деген китеби 1000 жылдар мурда, 900 жыл мурда жазылган. Былтыр араб тилинен тикелей которулуп, бизде Канат Бегамбаев деген жакшы котормочубуз бар, Египет Аль-Азхар университетинен бүткөн. Араб тилинен которуп жүрөктөрүн ачкычы деп ошондой ат менен чыкты эле, 700 бетти абдан мындай калың китеп. Бирок элге жакшы сиңди да, сатылышы аябай жакшы болду. Мисалы андай башка китептер андай өтпөдү эле да, 5-6 000 өттү бир жылдын ичинде. Негизи бизде китеп окуй бергендер деле аз да негизи элибиздин ичинде. Анан албетте баягы мейли ошо арабчадан которулган болсун, ошо түрк тилинен которулабы, котормодо абдан бышып жетилген, такшалган деген маселе чындыгында оор түйшүк экен. Сиз айткан сөзгө мен кошулам. Кээде баягы котормодон ошо рахат алып, ошол түпкү оригинал тилди билгендер ошондон алгандай мындай рахат алып эме кыла албастыгы мүмкүн. Бирок эми убакыттын өтүшү менен биз бул редакция башка деген тараптар дагы бар да, тилдик жагынан караган ошондой адамдарыбыз дагы кемчил чындыгында. Бул тараптан аксайбыз чындыгында. Эми колдон келишинче баягы такыр кылбай койгондон көрө бир аз бир кылып атан жолду ушундай чыйыр ачыш керек экен да. Эми чыйыр ачтык деп деле айта албайбыз, бирок аракет бар. Анан ойлойбуз, Кудай буюрса дагы убакыттардын өтүшү менен биздеги котормочулар мында албетте баягы жарышуу, конкуренция, анан баягы илимий эме алмаштыруу, тажрыйба алмаштыруу дегендей нерселер болуш керек экен. Тилекке каршы бизде ошо мейли котормо жаатында, жалпы Кыргызстан өлкөбүздүн масштабында ушундай башка тилдерден которуу, китептер чыгаруу башка маселеде дагы эле абдан көбүрөөк алга жылган мындай нерселер азырынча боло элек. Ошол себептен бара бара Кудай буюрса муну редакторлордон дагы аксайбыз дебедимби? Ошондой адамдарды издеп эме кылып атабыз эми. Колдон келишинче түзөгөнгө аракет кылып атабыз. Менимче жыл өткөн сайын кээ бир кемчиликтерибизди жоюп бара бара алга жылып аткандай сезилип атабыз да. Жакшы. Бизде телекөрүүчүбүз бар экен, кабыл алабыз. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Ассалам алейкум, сизди угуп жатабыз. Мен жана апрадеп көрөм деген. Ассаламу алейкум достор. Башкага жана апрага жок. Өзүм жасаган жөнүмдүн айтып өтүшүм дарежем. Анан өзүмдүн телефон номерин үстүндө жаттаган үйрөткөн деп ойлойм. Демек сиз дал ушул жоопту каяктан алдыңыз? Мүмкүн болсо айтып эле кетпейсиз. Балким интернеттен карадым. Ооба, кандай эмне интернеттен карадым? Кандай болсо дагы сиз албетте туура жооп бердиңиз. Урматтуу телекөрүүчү, биз сизди жеңүүчү деп таптык дагы. Бизден белектер болот албетте. Коногубуздан дагы, бизден дагы. Мына ушундай биз сизди куттуктайбыз. Албетте куттуктап өтөлү. Биринчи жеңүүчүбүз табылды. Анда бизде алдыда кыска эле убакыт калды. Экинчи сурообузду жаңыртсакпы? Ооба, азырынча эмес, бирок себеби коногубузга дагы көбүрөөк убакыт берели. Агай, айтсаңыз, сиз азыр которуу жөнүндө бир сүйлөп кетпедиңиз. Ал эми сиздердин өзүңүздөрдүн жазуучулар союзу дагы барбы? Же болбосо мына ушундай командаңыздар барбы? Жазуучулар союзу жок, албетте ал советтер союзу менен бирге жоюлуп кете жаздап кайра жүрбөйбү биздеги жазуучулар союзу. Демек андай болсо китеп чыгыш үчүн кандай жолду басып өтөт мына ушул китеп? Кулум, сиздердин дагы телевиденияга баягы фанаттар керек болгон сыяктуу, сиздер сыяктуу жаш фанаттар өзүн берген, маянанын аздыгына карабай, баягы эменин мүмкүнчүлүктүн барынча энергияны берип, бул китеп маселесине дагы ошондой да, бул коммерциялык тарабы дагы бар китептердин чыгышына. Себеп улам китептер сатылып, сатылган китепке улам жаңы китептер чыгыш керек да. Бирок андан мурда дагы
буга баягындай фанаттар керек да, ошого өзүм берип, ошого бир нерсени мен алып чыгам деген. Тилекке каршы ошондой адамдарыбыз аз. Ошого биз бул союз түзгөндө, андай бир чоңураак команда түзгөндө эмеге дагы эле жетише албай келе атабыз да. Пландар бар мы? Пландар бар, Кудай буйруса эми. Улам-улам иргелип келе атат. Китептердин чыгыш жүрүмү, процесси бир топ эле татаалы. Мисалы, которулуш үчүн башында планга коюлат, тандалат. Мейл кайсы тилден болбосун, арабча болобу, түркчө болобу, бир жылдын ичинде ушул-ушул китептерди чыгарсак дегенде. Андан кийин ошол жанагындай фанаттарга бөлүнөт бул. Сиз колуңуздан келеби келбейби деп анан договор түзүлөт. Андан кийин алар которуп бүткөндөн кийин белгилүү убакыттын ичинде анан ал текшерүүдөн өтөт. Биринчи өзүбүздүн ичинде баягы диний тараптарын текшертебиз. Кээ бир китептерибиз мисалы алымдарыбызга текшертебиз. Чубак ажы сыяктуу алымдарыбыз кээ бир китептерди Молда Сабыр, Ислам университетинде кээ бир устаздар, Марс Ибраев сыяктуу устаздар текшерип берет да диний тараптарын карап. Андан кийин анан тилдик жагын каратабыз дегендей, андан кийин анан баягы верстикасы, анан сырты мукабасын жасап, анан баягы эмеге талапка, анан PDF, анан эмеге өткөрүү деген, анан корректировка деп иш кылса бул бир топ баягы артында билинбеген менен бир китеп мындай чыгып төрт жарчы болуп окурмандын алдына чыгып жөнөкөй эле бир нерседей көрүнгөн менен артында сиздер сыяктуу эле абдан көп эмгектер бар да. Чындыгында татаал нерсе. Негизи айтып калдыңыз, азыр көптөгөн өзүнүн түйшүгү бар экен, көптөгөн этаптарды басып өтөт деп айтып калдыңыз. Ал эми бүгүнкү күндө мындай бул китептерге эмес, көбүрөөк электрондук варианттагы китептерге басым жасалып жатпайбы? Дал ушул электрондук варианттагы китептерге сиздин көз карашыңыз кандай? Электрондук варианты заман талабына жараша болуш керек. Буга дагы биздин планда дагы бар, аракет кылып атабыз. Бир гана жери электрондук вариантка чыкканда анын сатылышы азыраак болот экен дагы. Ал себеби электрондук варианттын баары бир PDF'ден башкадан башка форматка көчүрүп туруп каалаган адамдар көбөйтүүгө көпчүлүк учурда мүмкүнчүлүк болот экен дагы. Сатылыш азаят экен. Ошол тарабын биз ойлоп бир аз аны артка тартыбыраак турабыз. Себеби азыр биз өзүбүздү каржылаган демөөрчүлөрүбүз деле азыраак. Негизи жергиликтүү демөөрчүлөрүбүз анча мынча бар. Кээ бир китептерибиз чыгарып берет. Кыргыз эле биздин атуулдар. Бирок көпчүлүк учурда өзүбүздү өзүбүз каржылаганга аракет кылабыз. Китептер сатылып, ошондон түшкөн каражат менен башка китептер басылат. Мындай болгондон кийин бул биринчи тарабы, экинчи тарабы. Мындан 10 жылдар мурда футурологдор батыш чыгыш дүйнөсүндөгү дагы 10 жылдап убакыт өтсө, бул кагаз китептер жоголот, басма башка деген такыр тарыхка айланып калат. Элдин баардыгы виртуалдык жашоого өтүп эле интернет эме тиктеп эле анан акылдуу телефон деген чыкты, ал бале дагы келбедиби бир жагынан ошого эле бурулуп калат деп айтышкан. Бирок 1-2 жылдан бери айта баштады. Мисалы ошол эле Америкадагы, Япониядагы кээ бир ошо чыгыш батыштагы келечек таануучулар бул китеп жоголбойт. Себеп бир мезгил ошо электрондук китепке элдин баардыгы көчө баштаган дагы кийин азыр байкалган ушундай болуп атат. Кайра бул китептин өзүнүн бир анын объему жыты өзүнчө кагаздын аны кармап турганын сезип өзүңдүн сезими менен окуган такыр башка болот экен да. Кагаз китеп баары бир жоголбойт деген. Анткени Европада бул нерсе байкалган жакынкы изилдөөлөр боюнча. Элдер алдыңкы 5-6 жыл бою бүт электрондук китептерге бир сыйра оогондой болгон дагы азыр кайрадан кагаз китепке өтө баштаганда ошол себептен биз ошол тарабын анан үчүнчүдөн азыр элибизде деле мындай сурамжылоо эмелерди жүргүзүп көрсөк электрондук китептерди талап кылгандар бар, жок эмес, чыкса болот эле деп эми баягы оңойго жеңилге качыргандар көбүрөөгү же болбосо жалкоолор дейбизби ошол тарапка качырат. Бирок көпчүлүгү дагы эле кагаз китепти көбүрөөк тандашат. Ошого азырынча биз көбүрөөк кагаз китепке басым жасап атабыз. Кудай буйруса дагы эми бул баары бир заман талабы болгондуктан электрондук тарабына дагы бара бара өтөбүз Кудай буйруса. Сөзүңүзгө каралжа. Сиздерге мисалы бир адам китеп жазган болсо алар сиз менен иштешкен адамдар дейбизби же кардарыңыздар болобу? Айтор ошол адамдар китеп чыгарыш үчүн бир өзүнүн каржы жагынан кыйналып калбайбы? Мындайча айтканда эми түз эле айтканда кымбат эмеспи деген колдоо барбы? Чыгарам деген адамдар өзүнүкүн өзү чыгарам десеби? Сиздерге келип муктаж да келүүгө китеп жазып койду эми чыгарыш керек. Ага эгер ошол китеп талапка жооп берген, ушул азыркы доорубузда жаштарга элибизге пайдалуу болот деген чындыгында эле маанилүү китеп болсо аны биз каржылап чыгарсак деле болот. Каржылап дегендин мааниси ошол авторлор менен келишим түзүп биз эгер каржы булагын тапсак, демөөрчү табабызбы же өзүбүздүн булактардан табабызбы сатылып аткан китептерден, ошол авторго
демейді 10%-ын біз беребіз да чыққандан кейін ошоның пайдасынан анан иши кылса мунун бир келишим жолдору бар жакшы кетип болсо чыгарам десе анын жолдору табылат мына ушундай андай болсо мисалы сиздердин китептериңиздерди көп эле окуп калдык көбүнчө мындай ибадатка анан адеп ахлакка басым жасалат эмеспи бирок ислам экономикасы жөнүндө китептер аз экени талашсыз э келечи эмне үчүн аз андайлар аз эми ислам каржылоо системасы деген нерсе анткени бул экономика финансы илими өзүнчө бир чоң тармак эмеспи бизде деле абдан өнүгө элек эми аракеттер болуп атат ошол себептен бул жалпы элдин көңүл бурушу биз мындай эле айталычы китеп чыгарууда биз эмнени эме кылабыз өзүбүздүн баягы китеп саясатыбыз катары эл эмнени талап кылат эмне көбүрөөк өтөт бир экинчи эмне дагы пайдалуураак болот деген эки тарапты эме кылабыз да анан мисалы бул жаатта китептерди планга коюп чыгарса деле болот бирок балким 300-400 өтүшү мүмкүн бирок 1000-2000-3000 эч качан өтпөйт да мындай китептер алуучулар кызыгуучулар аз базар аз ошол себептен талап болбогондуктан кээ бир нерселер чыкпайт убактылуу мен ушуну кыскача жооп берсем ушундай эле талап кылгандар аз болушу мүмкүн кээ бир китептерге анан кеңири окурмандардын катмарына жетүү үчүн нерселерди дагы көбүрөөк чыгарсак деп аракет кылабыз балким сиздер элди кызыктыруу үчүн башка иш чараларды да кылып көрсөңүздөр болот чыгар дал ошол ислам экономикасына же болбосо дагы башка темадагы китептерге кошулам бул пикириңизге эгер сунуштар башка эмелер болсо биз кабыл алганга даярбыз ошол эле мисалы ислам тарыхы тууралуу китептерге баары эле муктаж эле болуш керек албетте ислам тарыхы тууралуу мисалы пайгамбарлар тарыхы деп элдер азырынча мусулманчылыктын же диний турмуш жашоонун ибадатын динин жашаганга аракет кылып атат да жаштар көбүнчө ошонун алгачкы баскычтарындагы жөнөкөй билимдерге мындай эмелерге көбүрөөк эме да суроо талап күч азырынча ошого дагы тереңирээк нерселер балким келечекте бул деле планда бар эми баягы боло элек нерсени азыр мындай кылгалы атабыз деп айтыш деле эми болбойт бирок бул ойдо бар нерсе абдан туура айтып атасыз ислам тарыхына байланыштуу мисалы бул каяктан башталды эгерде сиздер кабарыңыздарда болсо пайгамбарыбыздын өмүрбаяны андан кийин 4 халифа чаарыяр деп алардын өмүрбаяны деле ислам тарыхынын алгачкы жандуу күбөлөрү катары биринчи ошол нерселер абдан маанилүү да ошолордон баштадык дегендей андан кийинки доорлордогу ислам тарыхына байланыштуу кээ бир нерселер дагы эгер жазуучулар болбосо деле түпкү араб тилинде же башка тилдерде жазылган толтура китептер бар ошолордон эме кылып чыгарсак болот бирок бир аз азырынча убакыт болуш керек акырындап чыгат го буюрса анда дагы маегибизди улайлы негизи ислам дүйнөсү дүйнө жүзүнө илимди алып киргени бул талашсыз болуп саналат ал эми ошол 17-нче кылымга чейин эмне деген аалымдарыбыз илимпоздорубуз чыккан эмеспи алардын китептери өкүнүчтүүсү бизде эмес тескерисинче европа өлкөлөрүндө китепканаларында сактоолу алардын канчалык деңгээлде иштер алып барып жатасыздар же болбосо ушундай пландарыңыздар барбы дал ошол китептерди кыргыз тилине которуп биздин окурмандарга тартуулоо үчүн бул эми өтө эле биздин мүмкүнчүлүгүбүздү ашкан дагы нерсе мындай дегенимдин себеби абдан туура айтасыз батыш чыгыштын китепканаларында абдан тарыхый баалуу нерселер дагы эле сакталып турат бирок ошол биздин куранбыздын тили болгон пайгамбарыбыздын тили болгон араб тилинде баардык эле иши кылса чыңгыз хандын урпактарынын моңгол чабуулундагы өрттөө кыйратуудан сакталып калган китептердин баардыгы эле андан кийинки доорлордогу тарыхтын ошондой бороон чапкын шамалдарынан сакталган бүт тарыхый мурас китептердин баардыгы негизинен араб тилинде араб дүйнөсүндө өтө толук бар азыр сиз айткандай тиги батыш дүйнөсүндө эле болушу мүмкүн бирок араб тилинде негизинен 99% дегендей чыгып атат да бирок тилекке каршы абдан туура белгилеп өттүңүз ошол араб дүйнөсү мусулман дүйнөсүндө китеп окугандар батыш дүйнөсүндө салыштырмалуу абдан аз да бул эң чоң көйгөй ошол мисалы ажыга барып келгендер жакшы билишет меккеде мадинада ошол жерде китепканаларга кире турган болсо ушунчалык ыңгайлуу китептердин тизген түзүп берген шарт окуй турган тим эле мындай эмеси бар килемдер ушунчалык
салкын, бардык шарт түзүлгөн. Бирок адамдардын бардыгын караса, ажылык учурунда деле, башка учурда деле, мисалы ошол ыйык жайларыбызда, Мекке Мадинада, китепканаларда бирин серин 5-6, 5-10 адамдар жүргөн болушу мүмкүн, бирок 100 миң деген адамдар же мечитте, мечитте болгону жакшы, же базарда, мисалы. Демек, мусулман дүйнөсү китеп окубай калган бир заманда жашап атабыз. Мисалы, бул чындыгында аябай өкүнүчтүү нерсени айтып атасыз, бул өзүбүзгө өзүбүз суроо кое турган нерсе. Эми биз мисалы дил азык басма үй катары мунун көбүн азыр кылып ала албастыгыбыз мүмкүн, бирок мусулман калк катары, кыргыз эли, мусулман үммөт катары бизди ушунчалык ойлондурган, өкүндүргөн нерсе. Мисалы, жөнөкөй бир мисал. Марк Шекербек деп атат, Цукербек, Фейсбуктун куруучусу, жаш эле жигит. Жыл сайын ошончолук убакыттын тардыгына карабастан мынабул китептерди мен планыма коюп алып 20-30 чакты жыл сайын жарыялайт өзүнүн эмесинде. Мен бир жыл ичинде окуйм, и ушул китептер дүйнө жүзүндөгү бардык адамдарга, айрыкча жаштарга керек, ушуларды окусун деп сунуштайм дейт да. Ошолордун арасында былтыр көргөнүбүз да 17 жылы атактуу тиги 10-чу кылымда 11-чи кылымда өткөн Ибн Халдундун Аль-Мукаддима деген социология илимдеринин түптөөчүсү, адамзат тарыхында, ислам тарыхында эмес. Ошол адамдын китебин Марк Цукерберг бизге кайра тааныштырып атат да, адамзат окусун дейт. Ушуну окуш керек деп алар окуп атат, бирок биз макул, биз кыргыздарбыз, анын котормосу чыга элек. Котормосу чыкса дагы, чыгарсак дагы канчалык адам окуйт, ал мынчанчы маселе. Бирок араб дүйнөсүндө дагы ошондогу окубаган адамдар толтура да. Демек мындай абалда сиздин койгон суроо боюнча ал өтө эле чоң маселелер го. Сөзүңүз каралчы. Кыргыз тилиндеги чыгармаларды мындай бир которууга аракет кылып көрдүңүздөр беле, кыскача эле? Кыргыз тилиндеги башка тилдергеби? Башка тилдерге. Жок, орус тилинен башка мисалы. Жок, кыргыз тилиндеги китептерди себеп ага аракет кылбадык. Бул такыр эле келечекте планда турат. Аны балким бул болбойт деле болуш керек дейм. Эмне үчүн дегенде, кыргыз тилиндеги биздин китептер туура мисалы Айтматов сыяктуу алып адабий жазуучулардын китептери башка тилдерге которулушу мүмкүн, ансыз деле которулуп атат. Бирок диний жаатта кыргыз тилинде бизде кемчил эле, биз алганга гана муктажбыз да. Сыртка мисалы эмне бар бизде андай жазылып туруп, баланча кезде Сыражидин Оши тиги 11-чи кылымда Оштон чыккан, 12-чи кылымда атактуу биздин жердешибиз акыйда жөнүндө Бадул Амали деп ыр менен сонун китеп жазган экен, ал дагы араб тилинде жазылган, аны деле кыргыз тилине которгонго муктаж болуп атпайбызбы? Демек биз сырттан алып келгенге азыр муктажбыз, өзүбүздүн тилге. Бизден андай шедевр деген башка тилге которгудай чыгармалар кыргыз тилинде жазыла элек, жазыла элек, бирок буюрса келечекте жазылып калат деген үмүт менен, жакшы тилек менен туралы, кудай буюрса деген тилек менен бүгүнкү эфирибизди дагы жыйынтыктайбыз. Келип бизге убакыт деген ушундай тар агай, келип бизге кызыктуу маек куруп бергениңиз үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Сиздерге дагы чоң рахмат. Туткан ырызыңыз кабыл болсун. Бизде азыр болсо кезектеги рубрикабыз кечирип кой деп атайт, андыктан бизден алыстаңыздар.